Салам, батирди ижарага алып жашаган пайдалуубу же аны сатып алып, ага элик кылуу жакшыбы? Биздин видеону көрүп, өзүңүз тыянак чыгарыңыз. Биринчиден, батирди сатып алуу үчүн эбегейсиз көп каражат керек. Да ошол себептен көпчүлүк учурда жарандар батирди ипотекага алып, 10-20 жылдык кредит төлөө жүгүн өз мойнуна артышат. Эгер сиздин туруктуу кирешеңиз жок болсо же айлыгыңыз орто болсо, ипотекалык кредит алуу тобокелдүү чечим. Анын үстүнө 10 же 20 жылга кредит алсаңыз, сиз батирдин өз басынан да жогору болгон чыгымга учурайсыз. Экинчиден, үйдү ижарага алып жашасаңыз, сиз эркин боло аласыз. Убактыңыз да үнөмдөлөт. Мисалы, Бишкекте сиз жашаган район шаардын бир четинде, жумушуңуз башка четинде болгон учурда, сиз жол тыгындарына күн сайын бери эле дегенде 1 саат коротосуз. Мындай учурда сиз батирди жумушуңузга жакын жерден ижарага алып, жолго кеткен убактыңызды кыйла үнөмдөсөңүз болот. Жумуш алмаштырган учурда да сиз башка районго оңой эле көчүп кете аласыз. Үчүнчүдөн, үйгө же батирге ээ болгон чактан баштап эле сиздин чыгымдарыңыз да көбөйө баштайт. Турак жайдын ээси болгон соң, сиз мүлк салыгын, коммуналдык төлөмдөрдү, турак жай ээлеринин шериктиги таалап кылган кошумча төлөмдөрдү төлөшүңүз керек болот. Үйүңүзгө ремонт жасайм десеңиз, жаңы эмерек сатып алам десеңиз да кошумча чыгымдарга учурайсыз. Ал эми батирди ижарага алсаңыз, андай баш ооруткан чыгымдар үй ээсинин жоопкерчилигинде болот. Батир сатып алууну инвестиция катары кабыл алгандар да аз эмес. Бирок финансисттердин көбү инвестициянын мындай ыкмасын натыйжалуу деп эсептебейт. Сиз батир сатып алган каражатыңызды облигацияларга жана баалуу кагаздарга инвестиция кылып салсаңыз, андан ижара акыга караганда алда канча көбүрөөк киреше тапсаңыз болот. Көрөрман, сиз биз тизмектеп өткөн жүйөлөргө кошуласызбы? Комментарийлерге пикир калтырыңыз. Өзүңүзгө кам көрүңүз, акчаңызга сак болуңуз.